Gel, ruhsat alıp gel. Bir minüt durmayın. Tolka, sen alacakta, bayağı özünün çarvan var da, oşol jerge özün üyü öçüresin, o şerden vet kontrol var. Men suratında, men grajdanin... Karantinli merakiyatiyalarda ötüp, gelgenizden Rusya ötközünde, Kazakstan ötközünde... Aman Turtaş Mamatoğlu 2 суткадан ашык жол жүрүп, биринчи жолу 6 айдан ири мүйүздүү мал алып келе жатат. Чегарага келгенде документтен көйгөй жаралып, 1 суткадан бери өлкө аймагына кире албай турат. Мен буга чейин башка груздорду алып келип жүргөм. Мындай мал боюнча биринчи жолу алып келдим. Менкинде мисалы соответствующий эле, нормалдуу эле. Кичине көбүрөөк болуп калса малдар багы жолдо кыйналат экен, суу ичип кеткени бар, суу ичпегени бар, чөп жегени бар, жегени бар, адамдай эле болот булар деле. Курсак ачканы болот. Кебирин аппетити жок болуп калат экен. Анан жебей калса өлүп калат экен. Өткөн суткада 8 чоң жүк ташуучу унаада 100'дөн ашык малды Россиянын ар кайсы аймагынан алып келген айдоочулар чек арага келип өтө албай туруп калышты. Алтайдан, Татарстандан малды алып жатканда бардык документтери толук берилип, бир ай карантинде туруп, ар бир малдан кан алынып, ооруга текшерилип, андан кийин гана жергиликтүү ферманын документтери менен жолго чыгышкан. Бирок унаада тийиштүү шарттар жок болгондуктан арасында 2 жылкы өлүп калган. Bir 6 aydan alıp gelip şu yer geçe ölmeye geldim. Ana şu yerde bir sütke başladı. Bir sütkeden beri turup biz öldü dedi. Ne makalamız bunu? Талап боюнча атайын мал ташуучу унааларга ар бирин өзүнчө байлап салып өтүш керек болсо, ишкерлер анда импорт каражатты көп талап кыларын айтышат. Азыркы келген унаалардын 6-осунун ар биринде 30'дан уй, ал эми 2 чоң унаада биригип 40 жылкы салынган. Биякта 8 фура турат, бир 100'дөн ашык мал турат азыр. Ошо бир эле уруксат кагазы жетишпейтат, калган баары кагаздардын баары толук. Ошо уруксат кагазды эле ээси келип алып келип берсе бизге, биз бияктан кое беребиз. Уруксат жөнөтөбүз да. Ошо талап ошол эле уруксат кагаз ошо биздин өзүбүздүн мамлекетибиздин эпизодический ситуациясын коргош үчүн ошо уруксат кагазы чыгарган директордун көзөмөлүндө болот, райондор ошо кабыл алат. Талапка жооп берген документтери жок болсо, чек ара кызматы ар бир өткөн унааны көзөмөлгө алышат. Биргелешип иш алып барган тармактар эми Россиядан сатып алынган жерден малдын тастыкталган документин күтүп, ал келгенде гана өлкө аймагына өтүүгө уруксат беришет. Өзүнчө мал ташы турган скотопровоз, өзүнчө машина болуш керек, анын шарттары болуш керек. Мына ишемесеңиздер, карап көрсөңүздөр, бардык малдар тыгылып, басылып, ушунча күн жол жүрүп келди, бирин-бири тебелеп деле өлтүрүп атышат. Анан ушундай талаптар менен келген ишкерлерге кайрылып кетерлер. Ушундай бир ишкер менен иштеп аткандан кийин ушу мал алып келерден мурун бир тактап, талаптарды көрүп, анан тиешелүү документтерди алып келсеңиздер, бизди мына чек арада бир мүнөт кармабайт. Бардыгы туура болсо ошол күнү өткөрүп, биз наоборот ушу ишкерлерге бир жардам болсун деген гана ойдобуз. Сырттан келген мал өлкөнүн ар кайсы облусунда сатылат. Ал талап боюнча бир короодо 14 күн карантинде кармалышы керек. Жетиштүү шарттар жок болгондуктан алардын арасында ылаң таратуучу учурлар болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Акыркы кезде Россия Федерациясынын аймагынан Кыргызстанга бодо жана майда малдарды ташыган ишкерлердин саны көбөйдү. Мына азыр өзүңүздөр көрүп турган ак тилек көзөмөл өткөрүү пунктунун артында 8 чоң фурада 100'гө жакын бодо жана майда малдар жылкылар турат. Алардын көпчүлүгүнүн документтери толук талапка жооп бербегендиктен ушул эле чек ара өткөрүү пунктунда 14-15 сааттан бери кармалууда. Фитосанитардык жана ветеринардык көзөмөлдөө инспекциясынын кызматкерлери эпизодиялык абалды эске алып, ар кандай оорулардан оолак болуу максатында бардык талаптарды көрсөтүүнү сунуштап жатышат. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.